Манас Манас болуптур, Манас атка конуптур, улук жашын сурасың, 12ге толуптур, тору чарды миниптир, ок өтпөстү кийиптир. Мухаммед Акип Кант шаарындагы Саткынбай Кентишев атындагы Азиялык медицина институтунун үчүнчү курсунун студенти. Ал Кыргызстанга Индиядан келген. Бала чагынан дарыгер болууну эңсечү. Кыялы орундалып, Кыргызстандагы заманбап медициналык окуу жайлардын биринде билим алууда. Ал окууну бүткөндө мекенине кайтып, кардиолог болуп иштеп, көп адамдарга өмүр тартууласам деген жакшы тилеги бар. Бул институт коррупциясыз, сапаттуу билим, ошондуктан мен бул институт тандадым. Бул жакта мугалимдер абдан кең пейил, алар бизге берген мыкты тарбиясын терең билем. Ошондуктан мен бул институтку тандадым. Азиялык медицина институту 2004-жылы түптөлүп, 15 жылдан ашык убакыттан бери жаштарга тынымсыз билим берип келет. Институттун эң негизги өзгөчөлүгү заманбап жана сапаттуу билим берүүдө. Ошондой эле анда пара алуу деген түшүнүк такыр жок. Студенттер өз күчтөрү менен окууга өтүп, сынактарды алган билимдеринин негизинде тапшырышат. 2019-жылы институттун негиздөөчүсү Эркин Тентишев президент Сооронбай Жээнбековдун колунан даңк медалин алган. Экспорт образования деген бул түзмө түз келген инвестиция, элге түзмө түз келген инвестиция. Кыргызстандын экономикага бүгүнкү күндө 1,5 миллиарддан ашык инвестиция келип түшүп атат ушул Азиатский мединституттун экспорт образованиясынан. Биздин эң негизги өзгөчөлүгүбүз деген бул таза жана сапаттуу билим деп, ошол менен иш алып баратабыз, ошол менен ишти жүргүзөбүз. Ошондуктан ошону менен өзгөчөлөнөбүз го башка университеттерден. Институт башка окуу жайлардан техникалык жабдуулары, берген билими менен өзгөчөлөнүп турат. 2018-жылдын жыйынтыгы боюнча пара албаган институт деп таанылган бирден бир медициналык окуу жай. Бул жерде жергиликтүү жана чет элдик студенттер билим алышат. Здесь у нас хорошо учащимся студентам выдаются прям со второго курса стипендии. Бул жерде жакшы окуган студенттер үчүн экинчи курстан баштап ай сайын стипендия берилет. Ошондой эле окуу төлөмдөрү үчүн жеңилдиктер каралган. Маселен, канчалык жакшы окусаң, 30, 50, 70 жана 100 пайыздык жеңилдик алса болот. Мен өткөн жылдын эсебинен 70% жеңилдик алдым. If you don't have a hepatobiliary surgeon, you don't become hero and try to Студенттерге жеткиликтүү жана чет элдик мыкты адистерден куралган окутуучулар билим беришет. Окуу англис жана орус тилдеринде жүргүзүлөт. Терапия кафедрасында дерматология сабагынан Индиядан, Пакистандан, ар кайсы арабский өлкөлөрдөн келген студенттерге сабак беремин. Мугалим бул жөн гана мугалим эмес. Биз жөн гана таблица, формулаларды айтпайбыз, биз адам жагынан дагы жакшы психолог болушубуз керек. Мен негизи өзүм психологияны жакшы көрөм, көп китептерди окуйм. Ошон үчүн любой адамга мен кандай сүйлөшүп кетишти таба алам ой жолун. Ошондуктан оорундук деле жок, баардыгы жакшы, баарына ыраазымын. Институттун Кант шаарында жайгашып калгандыгынын бир себеби региондорду өнүктүрүү. Анткени чет жактан келген студенттер бул жактан ижарага үй, тамак аш жана башка нерселерди сатып алышат. Бул өз кезегинде тургундар жана шаар үчүн кошумча пайда алып келет. Канат Жолочиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.